Каалоочуларды чакырабыз, биздин банкка келип, көрүп, үйрөнүп, банктын ишкерлери кандай болот, кайсыл долбоорлор менен иштейт, өзүн кандай алып жүрүш керек, эмнени билиш керек, ошолордун баарын үйрөтүп, анан ишке орношконго жардам беребиз. Чалгандан кийин үч турду өткөм, абдан коркуп өтүп, бирок чалгандан кийин абдан сүйүндүм. Практикадан клиенттер менен кандай иштөө жана клиенттер менен кандай сүйлөшүп, кандай подход менен сүйлөшкөндү үйрөндүм. Школа банкира боюнча мен Инстаграм баракчасынан көрүп калып, резюмемди жөнөткөнмүн. Ал жактан чакыруу келди, тест тапшырдык, собеседование болду. Андан өткөндөн кийин бир айлык бесплатный окууга азыркы учурда окуп жатабыз. Баардыгы жакшы. Мечтам бар болчу банкта иштейм деп. Мага аябай шанс болду школа банкира, тем более биз бир айлык бесплатный окуу болгондуктан, мен резюмемди таштагам. Баардыгына ыраазымын, шүгүр, баардыгы кызыктуу. Биринчи потогу азыр жаңы окуу жайын бүткөндөргө арнадык. Азыр бизде балдар окуп жатат. Быйыл каалоочулар абдан көп болду, 200дөн ашык резюме келди. Аларды биз сүйлөшүп, тандап, тест берип, собеседование өткөзүп, анан ошондон тандалып, ээленип чыккан балдарды азыр биздин банкта окутуп жатабыз. Экинчи проектти, экинчи курсту күзүндө Ош шаарын, күзүндө эмес, эмки айда Ош шаарында өткөзгөнү атабыз.